Булар 28 жылдан бери техногенный катастрофаны даярдап коюшту да. Баягы мөңгүнүн үстүнө жана 1 миллиард 200 миллион отвалдын баарын коюп койду да. Ушул технологиялык жактан эле катастрофаны, ал эми баягы кудайдан, анан булардын буга чейин жасап келген ишинен да. Биз только ошондон суранып атабыз да, кудайдан, анан жанагы баарын кылдаттык менен карап, ушул технологиялык гана катастрофадан биз коркуп атабыз. А так эл аралык соттордон корккон жерибиз жок. Сотко барганда ар бир киши утам деп барат да. Биздикилердин баары 28 жылдан бери утулсак эмне болот дей береттир да. А биз утабыз деп, экология боюнча жана Динара Асиевна Кутманова азыр бүткүл дүйнөлүк эколог компаниялардын баарына, коомдук бирикмелерге, баарына чыгып атабыз да. И бул экология боюнча да. Мына азыр Аргентина менен Чилинин ортосунда бир кичинекей кенди алган экен америкалык Берри Голд деген компания, 8 миллиард доллар кетириптир инвестиция кирип. Анан ошол жерде 821 000 тонналык эле төрт мөңгү бар экен кичинекей. Анан ошону индейцтер чыгып эле, бул мөңгүлөр бизге керек деп токтотуп коюп атпайбы. А биз ушу 26 жылдан бери 183 миллион тонна мөңгүбүздү ары бери жылдырып, эми ошонун баарын топурак баткак менен аралаштырып салдык да.